Дагы менден эч качан эсимде калбай турган нерсе, хотя мага, мен азыр 95темин деп атпайбы, 95те ушул күнгө чейин бир күн дагы мен энем эсимден калбайт, бир күн да мен энем эсимден калбайт. Эне ата деген өтө баалуу, кыйын да. Ошон үчүн баягы кыйналганда эне ата кайтыш болсо, хоть 90, 95 болсо дагы, мен ар дайым айтам балдарыма: канча жашка чыкпасын, кандай положение болбосун, эне ата биз үчүн өтө кымбат. Эне ата үчүн да, бала ушундай. Эми мен эне атам жөнүндө кеп кылсам, мен эч качан унутпайм деп атпаймынбы. Энем байкуш ушул 17ни төрөгөн киши. Мына кайтыш болгонуна 37 жыл болду, атамдын өлгөнүнө 35 жыл болду. Эми баягы элде өтө кедейдин кедейчилик деп мен ар дайым айтып жүрбөймүнбү, жокчулук өрөөн боюнча кедейдин кедейи. Эми ал убакта жокчулук анамына карабай, доктур деген жок, роддом деген жок, баягы төрөй берчү да, түшүнүк жок, төрөй берчү. Турмуштун начарлыгынан балдар өлө беришти. Мына ошентип отуруп 17 баладан азыр ошо мен калдым, жалгыз мен калдым да. Көпчүлүгү кичинекейинде өлгөн экен да, кичинекейинде. Энем байкуш эми биз үчүн көрбөгөндү көрдү го. Мен эми баягы уруш убагында энем боюнда калып, кыйналып, анан колхоздун жумушу, апийим, эгин, ушу бүт талаанын жумушун аялдар иштечү эле. Анан бул энем байкушту мен унутпаганым, өзү жоош, кичинекей киши эле, оозунан жаман сөз чыкпаган. Атам да ушундай киши эле. Атамды ушул тааныган кишилер момун деп койчу. Момун. Эмне үчүн момун десе, момун, көп сүйлөбөйт. Атам байкуш ошо эки оозунун бири эле ошол «Кудай берет, Кудай берет» деп койчу. Ушул кыйналып жүргөндө энем байкуш эч качан эсимен кетпейт. Азыр ушул күнгө чейин, мына 95 го, айылга кетип баратканда, Ак Суудан өткөндө, Ак Суунун ары жагында Кереге Таш дейт. Кереге Таштын тоонун этегинде, ушу тоонун этеги менен жүрүп отуруп, Ак Суунун үстүндө, азыркы биздин Жылуу Суунун бери жагы жайык жер, көк байпак деп койчу. Ошол жерде илгери колхоздун уyu турчу эле, колхоздун саан ую. Энем байкуш эртең менен түндөн кетет, 3-4 километр арасы жөө, жыңайлак, эки чака көтөрүп алып кетет. Кечке ошол колхоздун уюн саашат. Кечинде анан ошол эки чака баягы суу сүтүн көтөрүп келет да, машинеден өткөн сүттү. Анан ошо күнүгө келет. Мен ошондо 15, 16га келип калсам керек. Анан бир күнү кечке жок ушундай шамал, бороон, жаан жаап кирди. Ар жак Кызыл Кыядан бери карай шамал, жаан болгондо ушундай страшный. Ошол Кызыл Кыя деп кой, ошол жактан бороон, шамал, жаан страшный болот да. Кечке жок энем келери баал эле. Эми баскан жолу тоонун жээги менен келет, бир топ жер. Ошондон эсим чыгып, эмне болду деп, анан огороддо бир ат жүрүптүр, аны кубалап жүрүп, колхоздун куйруктан алып тартсам, туруп берип, жайдак жаан куюп атат. Эгине белимде баягы кендир жиптен курум бар эле, ошону чече коюп, эгине байлап алып, бир чыбыкты алып, ошондон чогойдумуш. Айылдын чети менен кыдыр экен, мүрзөсүнөн өтүп, жээк менен, тоонун этеги менен чапкан бойдон баратам, жаан куюп атат. Анан бир коктуга барсам, беш алты кокту ошондон өтчү. Ошол коктунун аягында энем отуруптур, байкуш ыйлап отуруптур. Мен сразу аттан түшө калып туруп, эмне болду деп, баягы кырдан. Басып келаткан же андан тиги топурак жол, бир эле киши басчу жол да, топурак эзилип, ошондон жыңайлап келет, тайгаланып жыгылып, эки чакасы тең тоголонуп кетип, коктуга түшөт. Ошол ыйлап атыптыр, айтканы байкуш энем ошону: «Бүгүн эмне ичесиңер?» — деп ыйлап атпайбы. Эми бүгүн эчтеке болбойбуз, чыдайбыз эптеп, экөөбүз тең ыйлап отуруп, тургузуп алып атка туруп, анан келдим. Эми ушул 80 жылдан көп ашты го. Ушул азыр дагы айылга баратканда Ак Суудан өтсөм, ошол тоо, кокту, ушуну карабайын дейм, все равно эсиме түшөт. Ушу караганда ушунчалык дем кысып, муунуп, көзүмөн жаш чыгып, ушул күнгө чейин унута албай койдум. Анан энем, мамаке армияга кеткенде боюнда болуп калат. Боюнда болуп, ошол 43-жылы ошол төрөйт. 43-жылы төрөдү. Төрөгөндө эми айылда баягы эркек жок. Мен төрөгөндөрдү көрчүмүн, доктур, анан мындай билчү эмеспиз. Баягы толгоо башталганда ушу бир күчтүү жигит тизесине отургуза коюп, ошо колу менен тартчу да, күчкө салып эле баласын төрөчү. Эми анда ошо күчкө салганда убактысы жете элек, баягы бизче жатындын бала чыгыш жери ачыла элек. Ошондо күч менен тартканда айрылып, момундай абдан жаман страшный кровотечение болот. Муну мен бир топ көрүп калгам. Анан эркек жок, ошо энем байкуш кыңылдай баштады. Түшүндүм, дагы толгоосу башталган экен. Айылдын четинде мамакенин карындашы Ани эжекем бар эле. Түз эле чуркап ошо эжекеме жеттим: «Эже, ушул эле энем кыңкылдап атат, толгоосу башталды». Экөөбүз чуркап келдик. Анда свет деген жок, мати чүбөрөк деген дагы жок. Ошентип кыйналып, сени байкуш кичине кыңылдай, өзү эле төрөп койду. Өзү капкараңгы үй, караңгы, свет жок. Төрөгөндө тиги үнү чыкпайт баласынын, ыйлаган дымы жок, эчтеке жок. Ошондо көргөм мурун төрөттерден баягы чаканы калтыратмай, анан муздак суу чачып жибербей, ушундай ырым сырым кылып, тым тырс. Анан мен оозума муздак сала коюп чачсам, ошо үнү чыкты. Капкараңгы эми, ошондо турмуштун кыйынчылыгы, уруш убагы. Мен айтып жүрбөйм, бир материал, чүбөрөк материал мен көргөн жокмун, жаңы кийим кийип көргөн жок элем. Ушул ошол төрөгөн баланы орой турган бир чүпүрөк таппайбыз. Анан бир жаман жуман кийиз эмне эте, ошо эжекем эптеп ороду, бирок тирүү экен. Таң аткыча өңүн көргөн жокмун. Эртеси карасам, ошол иним байкуш жөн эле бака, арык, тыртыйган арык, көзү бакырайып, ичи дардыйган, колу буту чийдей. Эми аны кийин доктур болгондо түшүндүм да, ушу кантип ушул адам болсун деп ошондо ойлочумун. Кийин түшүндүм: төрөгүчө турмуш кыйын, талкан суу, ырыстуу, бир тамак ичкен жок да байкуш энем. Анан тамак ичкенден, ичпегенден кийин эненин тамагы менен тиги бала тамактанат. И баласы да ошентип тыртыйып, арык экен да. Анан эртеси жарык болгондо көрүп, кантип ушу киши болсун деп мен оюма кетти. Эми ошол байкуш ырыстуу тамак ичкен жок. Ошол аман эсен чоңоюп, 2 жыл болду, 76га чыкканда өлүп кетти. Эми ошондо огород, августтун 23ү болчу, эсимен калбайт. Огород 40 соток жер, арпа, анан анчама картошка, арпа бышып калды. Мен орок кармап көрө элек элем. Орок кармап, оруп көрүп, 2-3 күндүн ичинде жарым бороздой деп, арыктын жарымына чейин араң ордум. Колумдун эки үч жерин кесип атып. Анан энем байкуш турду да, көрүп, ошону 3 күндөн кийин, төрөгөндөн кийин туруп оро баштады. Эми иче турган тамак анчам талкан суу, башка эчтекебиз жок. Ошондо мен эки колхоз айылда, анан школ. Комсомол комитетинин секретары болуп калдым эле. 89 комсомол. Ошол убакта райком комсомол келип калды. Бир баягы Тубаса эки жамбашынан өрдөкчө басчы баскан жаш эле жигит экен. Сүйлөгөн ушундай тың айтты: тез аранын ичинде урушка ар бир комсомолдон бирден тоок чогултtu. Ал убакта бизге тапшырма бергени уруш убагы тоок, мээлей, тумак, анан байпак, жүндөр. Эми айтканда, ошондо сознание быз ушундай түзүк: урушка десе, эмне болсо дагы, ошол замат аткарганга аракет кылчубуз. Анан 89 тоокту бир суткада чогултпадым. Анан чогултуп алып, бир арабага, өгүз арабага салып, алдына кендир салып, буттарынан байлап алып, анан Ак Сууга алып, райондун центрине алып барбадымбы. Биздин айылдан Ак Суу 4 километр. Алып кирсем, баягы секретарь агайым мени кууп чык: «Сени мен алып кел дедим, сен ушу 80-90 тоогуңду мен фронтко жиберем. Район чогулуп бүткөндө ошондо айтам, ошондо алып кел дебей». Аны мен кайдам, сиз чогулт дебедиңизби деп, алып кет, айткан убакта алып келесиң деп койду. Кайра алып кеттим. Үйгө алып келсем, сарай марай дегенден жок үй, жаман үйдө турчубуз. Эми оюма кетип атат: буларды кандай, булар качып кетсе, жоголсо, муну кантип төлөйм, кедейдин кедейибиз деп ойлонуп отуруп, анан ойлондум: бир жаман соккон, тамдан соккон, үстү ачык там бар эле, эшиги ачык. Ошогон ар жак бери жактан, анда бак да жок, бактан кесип келип эшик жасап, анан отуруп алып, оюма кетти: булар учуп кетет, ошонун ичине кирсем, уча албай калат деп, ар биринин канатын кыркып чыктым. Ар бирин балта менен отуруп алып, канатын кыркып чыктым, учуп кетпесин дедим да. Эки канат камап салдым. Бере турган тамагым да жок. Талаадан барып, жанагы бедеден оруп келип, көтөрүп келип, ушу бедеден салып коем. Ошо бедени малдай эле жейт, тоок деле. Анан кудай жалгап, анда корозу бар, ургачысы бар. Ошол кудай жалгап тууй баштабады. Тоок тууй баштады, күнүгө 10дон, 5тен тууйт. Анан ошондон төрт жумуртканы бышырып, энем мага тооруп атат, энеме суу менен. Энем байкуш болбойт, өкүрүп: «Жок, балдар көп, балдар көп, ачкабыз биз дагы. Жок, өзүңөр жегичи, мен чыдайм», — дейт. Мен болбойм, жок, сен иштеп атасың, балдар эчтеке болбойбуз деп, ошо төрт жумуртканы берип. Ошол кийин ойлосом, ошо жанын алып калды го байкуш энем. Ошол 2-3 күндө 40 соток жерди энем байкуш оруп койду, оруп бүттү. Бул эсимен калбайт. Анан кийин кыйынчылык болду. Мен окууга кетейин, 10-чуну бүтүп калдым. Мамаке армиядан келип калды. Мамаке атам айтат: «Эмне, окубай эле койчу, бияктан жардамдашты». Энем байкуш айткан сөз эсимен калбайт: «Кудайдын, элдин баласысың, айла, жалынып атат, аман жүрсөң эле болду, бара кой», — деп, «Бар, оку, окуп ал», — деди. Атам наоборот: «Аган жардамчы керек, мен айылда жумуштун баарын, үйдүн жумушун мен жасачумун да». Ал өз жанына карап атат. Ошону менен кеттим да. Кетерге эми айылда ошо эне атам акча дегенди вообще көргөн да жок, билчү эмес, кедейчилик. Мен кетип, кантип кетем? Айла ушул, үй бүлөдөн, туугандардан эч жардам жок. Анан мен айтып жүрбөймүнбү, колхоздон любой жумушту укмуш иштечү элем. Апийим кесип, бир карындашым бар эле кичинекей, ошону ала кетейин деп, апийим кестик договор менен. Апийим кесип, апийим кескенде ошо карындашым экөөбүз 9 килограмм өткөздүк да. Анда апийим өтө строгий, кыйын эле. 9 килограммды өткөзсөм, бир башкарма, ушу биздин эле айылдык райондо иштеген, чоң болуп жүргөн киши эле, Маймулу. Мен ошол жылы аял алып барганмын, аялымды ошо айылдык Маймулу да. Ушу башкарма айтып туруп алды: «Эй, 900 сом бериш керек, анан бир 5 центнерби буудай бериш керек договор менен». 300 сом бербей коет. «Эй, сен эми калың төлөп жүрмөк белең, ушуну менен кутул», — дейт. Ой, аба, мен эми үч киши кетип атабыз, биздин ал акыбалды билесиз. Калыңды мен кийин чоңойгондо, иштегенде эки эсе кылып төлөп берейин, бул кармабаңыз, бериңиз десем, бербей коюшат. Ошону бербей койду. Шылкыйып кеттик. Кетип, Карабалда 3-4 күн жатып, анан ошо эптеп кеттик да, кеттик. Анан кийин чоңоюп, доктур болуп, доктурлук жагын айтып жүрбөйүнбү, түзүк кетти. Кандидатский медицина, кандидаттыгын жактап алдым. Ошондо эми мен ар дайым айтам, баштан кыйынчылык өткөндөн кийин мен көпкөн деле жокмун, кутуруп да кеткен жокмун, ушу бир эле калыпта жүрдүм го. Бирок мындай оңоло баштадык. Анан ушул 58-жылы го, ушу айылга отпускага барып калдым. Барсам, машина алып калдым эле. Ак Суунун базарына токтой калып чыксам, биздин айылдык айылдар «Москвич» 407 машинеге толтура түшүп алып, түртүп: «Ай, ары жийишип отургула», — деп. «Ой, бул өгүз араба эмес, бул барың, бул дөңгөлөгү жалсы менен мына түшкүлө, үчөөң калганың, түшкүлө», — десе. Ошо турсам, баягы башкарма ошол жерге келип калыптыр. Таяк таянган, жакшы баса албайт, карайын деп калыптыр. Анан ушу мени көрүп эле жалынып жалбарып кирди. Анан: «Оорукчал болуп калды, Мамбет, ушул быйыл сен өзүңө, мен баягы кичине атым чыга баштады эле, быйыл өзүңө барайын деп атам, доктурга көрүнөйүн деп, бир жардам кылсаң», — деп калды. Баягы 300 сом бербей койгон көзүмө көрүнүп турат, болбой койду дагы бербей койгон. Ошону айттым: «Барыңыз, — дедим, — любой убакта келе бериңиз, баягы 300 сомду унутпай ала келиңиз». Айланып кетти, ошондо айланып кетти. Ошол бойдон ойлодум, ошону эстеп жүргөн экен, ошол бойдон келген жок, келген жок. Анан 50, жок, 57-жылы мен уже кандидат болгондо, жок, 58-жылы барып кеттим. Оңолуп калган энем байкуш мени келет десе эле, тышта там түбүндө эле баягы киши чөйчөгүнө суу куюп алып эле отурчу, суткасы менен келет дегенди угуп алып эле. Анан барган сайын ушу сууну башыман айлантып, түкүртүп, бирдеме деп, анан тигип коет. Анан ушул кийинки жылы, өлгөн жылы, кийинки жылы бардым да. Кийинки жылы барсам, тым тырс, ошол үйдө бүт өлгөндөй да, бир киши чыкпайт. Мына ошондо энем маңдайыма көрүнө түштү. Заманам ушундай айланып кетти, жөн эле муунуп өлүп баратам, жаман болдум да. Жок, байкуш сарайдын артына барып өкүрүп өкүрүп, бир топ өкүрүп, анан ошону эс алып кирдим да. Ошондо эсиме түштү. Эми бул мен айтып атпайм, мына өзүм чоң ата тайта 93кө чыксам, ошого карабай, ушул күнгө чейин мен эне атам эсимен кетпейт, кетпейт. Энемди эстебей калган күнүм болгон эмес. Энем байкуш эмне деген азаптарды көргөн, көрбөдү. Кедейчилик, өрөөн боюнча кедейчилик, ушу бизди багам деп жүрүп, байкуш көрбөгөн азапты көрдү го. Ошонун баардыгы азыр менин маңдайыма, көзүмө көрүнүп турат. Анан эми кедейчилик, мамаке армиядан келип калды. Ошого чейин мен айтпай, колхоздо укмуштай ичечүмүн. Анан келгенде, мама келгенде, ошол кыйынчылык, ачар, үй бөбөктөрүм, балдар көп. Мамакени колхоз жардамчы жылкычы кылып, Мамбет деген абышка кошуп берди. Боз үй эмес, бир эле алачык. Алачык берип, бүт кетти. Балдардын баардыгы ата менен болуп көчүп кетти. Анан баягы чөп чабыш, талай огород, жер айдаш убакыт кетип калды да. Жалгыз тамда мен жалгыз турам. Ошондо 17ге чыгып калгам. Анан ошол Мамбет деген абышкал деле биздин туугандар болот. Ошол чабан, малчы, ошол мамаке, ошо жардамчы. Огород айдалып бүткөндө ошо төрт бээ менен келди, баягы кысыр калган бээлер менен келди. Күн түндө ошолордун, туугандардын баарынын огородун мен айдаштым. Бүткөндө айттым: «Чоң ата, берип туруңуз, мен түнкүсүн айдап алайын». «Ай, жок, бул бээлер чарчап калды, мен бар азамат мамакени жиберем, төрт бээ менен келет», — деп кетти. Ишенип калдым. Ошол бойдо мамаке келбей койду, жибербей койду. Тала айдалып бүттү. Талааны да соко менен айдачубуз, өгүз араба, өгүз, ат, ушулар менен айдачубуз. Машина деген вообще уккан эмек жок. Айдалып бүттү талаанын баары. Биздин огород жак 40 соток айдалбай турат. Эмне кылам? Мамаке келбей койду. Мамаке латынча тамганы билчү. Мен ошо каттаган кишилерден баягы картонный кагазга жазып жибердим: «Азыр сүт кымыз ичип, жаныңды багып атасың». Ошондо эле менде грубыйлык бар болчу. «Кышында атаңдын башын ичесиңби?» — деп жазгам ошо атама. Келбей койду. Анан айлам кетип, анан ушул өгүздүн баарын кое берди. Талааны айдап бүтүп, барып айдап келип, ушул огородду айдадым. Сокону бир абышка бар эле, уста Дүлөй, ошол чыңап берди. Өзүм бир жаман өгө таап алып, өрөп, бычактай. Себеби огород беде болчу, а бедени айдаш өтө катуу да, тамырлары күчтүү. Өгүздүн баары арык, баспай калган талаада. Ошо өгүздөр, алты өгүздү айдап келип, ошону эптеп айдап бүттүм кечке. Анан эми огородду себе турган эчтеке жок, эчтеке жок. Анан колхоздо банка кампаны кармаган Сыдык деген агалар бар эле, армиядан келген аксак. Ошо бардым, ой, огородду айдадым. Эми себе турган эчтеке. Анда таруу бар эле, таруу ушундай сонун эле, кийин жоготуп койду. Ай, бала, тетиги кампада таруу сакталган ишке, ошол ачсаң, шыпырсаң, анча мынча топурак менен чыгат деди. Барып шыпырып, ошол таруу салган кампаны жарым чакадай болду. Аны алып келе бир жеңе бар эле, Батма деген, баягы Өзгөрүш Шаршекеевдин энеси, ушундай эстүү, кыйын киши эле. Ошо көтөрүп келатып айтсам: «Ай, бала, биздикинде бир подвод таруу турат, ошону алып кет». Аны кошуп алдым. Аны келип, эми тарыны баягы кумга же топурак аралаштырып себет да сепкенде. Эми ошону сээп бере турган киши жок. Анан Карымшак, Качкеевдин агасы, карган киши эле. Ушул Сугаттан келиптир, огород баса албай келди, иче турган тамагы жок. Аңдып отуруп үйүнө бардым. Ошол колхоздо өскөн, колхоздун жумуш жасаган эркектен ошол эле киши. Барып жатып алды, бутунан түрткүлөйүн, айтайын, огород сээп бер десем, «Жок, бутумду тарта албай келдим, баса албайм», — дейт. Жатып уйкуга кирет. Мен жанына отуруп, улам санга бир турткам: «Ой, жанымды коесуңбу, таңдын көрүнүр айын?» — дейт. «Жанымды койбойм», — дедим. «Анан ким сээп берет, киши жок болсо?» — деп отурсам, аягында «Атаң отурайын, жанымды кое бербесиң», — деп турду байкуш. Эми ачка көрүп турам анын акыбалын. Ары кечке колхоздун жумуш, айла жок. Келди. Келип, анан аралаштырып, 40 соток деген оңой жер эмес. Ошонун баарын башагын басып, жөө басып себиш керек, кол менен себет. Сээп берди. Анан аны тырмаш керек. Кечке тырмактан эки бала келатыптыр, тырмап бүтүп калган. Аттар: «Ай, берип тургула, мен тырмап». Бербейт. Ошондо эле характерим вообще күчтүү болчу. Эки баланы алып ыргытып туруп, аттарын алып алып, ай жарык, эл жаткыча бедек алып барып, аябай тойгузуп, анан келип таң аткыча тырмадым. Эми тырмап бүтсөм, эми иштери укмуш. Эртеси бир үйдөн кийин эле Өмүралы деген абышка бар, армияга барбай калды. Ошол келип калды: «Эй, бала, эмне кылып атасың?» Анда деле менде грубыйлык: «Көрүп атпайсыңбы эмне кылып атканын? Эй, Үркөр кайда келди?» «Үркөйүң мен кайдан билем, Үркөйүң менен эмне ишим бар?» — дедим. «Эй, билбесең, Үркөр төбөгө келди». «Төбөгө келсе, эмне кылайын?» — десем, «Үркөр төбөгө келди, ора болуп атасың, бул кеч болуп калды, азыр айдаганың менен бул өйдө өспөйт, ылдый өсөт», — деп. Ай, эми сакалдуу айтып эсимди оодарып кетпеди, башыма чыкпайт экен деп. 5-6 күнү күнүгө барып, ошо кичине топуракты акырындан чукулап ачып, тарын издейм, кайда өсүп атат экен, ылдыйбы же өйдө, көрүнбөйт. Бир жумадай ошо түнкүсүн катуу жаан жаады. Эртең менен турсам, ушуну жайылып чыгыптыр, укмуш. Эми жан карымшактай экен, мастер деп ушуну айтыш, кол менен сепкен, бир грамм жери ачык жок, сплошь ушундай сонун чыгыптыр. Ошол заман жанагы Өмүралы деген абышка чуркап бардым. Чуркап барып, колунан жетелеп алып, «Жүр», — деп эле. «Эмне болду?» «Эчтеке болду, жүр», — деп сүйрөп келдим. Жакын үйдүн жанында. «Мына чыкпайт деп, чыгып атпайбы?» — дедим. Чыксам, чыккан менен бушпайт деп басып кетпедиби. Ой, ит киши эле ошол эми өлдү го байкуш киши. Ай, чыккан менен бушпайт деп басып кетпеди. Ой, это анан ошол чөп чабылып атканда, ошондо анан энем келди байкуш. Мамаке жок, чөптү ушундай чаптым, укмуш. Ошондон кара суу эки арабасын кара сатып, жол расход кылдым, калганы калды. Эми жаңкы таруу укмуш чыгыптыр. Кийин мамакени келип бастырып, жарымын буудайга алмаштырып, жарымын кыштата бозуп ичиптир. Эми ошол көрбөгөндү көрдүк го, көрдүк. Эми ошол кыйынчылык. Анан мына карабайынан жаңкы энем байкуш, эсимен калбай. Кудай сактасын, Кудай ден соолук берсин, балам, элдин баласы бол, бара кой, бара кой деп, бара кой эптеп окудуп, ушул энем байкуш батасын берген. А мамаке байкуш уруштан келсе да: «Эмне окуу?» Ал өз жанына карап атат да байкуш. Ана ошентип, ошолордун кыйынчылыгына карабай, кийин үчүнчү, төртүнчү курсту бүтүп бардым. Мен эми ушул күнгө чейин айылдан бир тыйын, мени келди кетти бир тыйын деген көргө уккан жок, эчтеке билбейт, жок да. Бара заман жумушка кирем, анан колхоздо эптеп ошол бирдеме берип, ошону менен келчүмүн да. Анан төртүнчү курсту бүтүп, каникулга барсам, ошондо мамаке жоош киши армияга барып, колунан ранен болуп келген. Эми ошол байкуштан эмне пайда, аман келгенинен таң калам да. Сурап атпайбы: «Кайда жүрөсүң?» — дейт. О, 4 жыл окуп жүрөм. «Эмне оку?» — дейт. «Доктурдун окусу», — дейт. «Эмне аласың?» — дейт. «600 сом алат». Окуй, аз эле турбайбы дейт. Өзү акча билбейт. Анан айтат: «Кошуна, кошунанын баласы милиция айтпосун, менден 3-4 жаш кичүү эле баба айтпосундай эле, милиция болуп алсаң эле эмне?» — дейт. «А милициянын эмнеси жакты сага?» — дейт. Эми тышта отурат. А тиги милиция ал убакта апийим укмуш, ал апийимден карабаган күнүгө эмне пайдасы, эмнеси жакшы экен десем, карап отурат да түн. «Билбейм, пайдалуу көрүнөт, күнүгө же бир жылкы, же уй, жок дегенде уй алып, кой алып келет», — дейт. Эми аны мен сразу эле түшүндүм, апийимден кармагандан анан ошону алып кое берет да. Анан эртеси айтпос, менден кичүү болчу, чакырып айттым кезиги: «Ай». Сен түнкүсүн алып келген жанакы жылкы уйларыңды мамакеге көрсөтпөчү деди. Бул көрүп алып, эми сен мени милиция болуп албайсыңбы, соң мына айтпасындай байдалы ушинтип атат деп. Ошол бойдон ал, ошол бойдон эсине калып, көрсөтпөй атты. Кийинки жылы барып: «Бул кандай экен?» «Бул начарлап калды окшойт, алып келбей калды». Эми тамаша укмуш. Эми баягы барганда эле эже, жезде, ушуларды издеп калам да, кетишке 5 сом таппайм да. Анан Вознесеновка, район центр эле, ошол жерде могу Жапардын эжеси Бектуруп, ошонун эжеси күйөө деле айтып калыш, ошонун күйөөсү сельпонун завсклад, эми айылда ошо колунда бар эле ошо дегендей кылды да, ошого барып көрчү. Анан бир жаман аттап алып бардым, бир 20 километрдей го. Барып, издеп жүрүп таптым. Тапсам, эже бар экен үйүндө. Айтсам, жездең ошол складта кезиге кетти деди. Барсам, ошол жезде жөн эле сарай, узун сарай экен. Анда турмуш начар, чана менен келип кетип атышат, бирөө көтөрүп чыгып атат, бирөө кирип атат. Ал жездени көргөн эмесмин, тааныбайт экен. Анан кирип учурашып: «Жезде, мен кайныңыз болом, тиги бул сизде эсеп учет анан мына болбойбу, бул складыңан алып чыгып атат, кирип атат, мунун эсеби кайда?» Десе, «Ай, кайни», — деп койду. Кызуу экен, тумак чепкен, кызуу мындай карап койду. «Ай, кайни», — деп койду. «Жездең ушинтип отурганы менен аркасынын баары эле көз, — деди, — аркасынын баары эле көз. Ким кирип атат, ким чыгып атат, эмне алып кетип атат, баарын көрүп отурат. О, жезде, кечиресиз, аркаңызда көзүңүз болсо эле болду, мен ойлодум бу кандай деп». Анан ал жайымды айтсам, кыңк этпей койду. Мен ойлодум, бир 5-10 сом берет го. Эчтеке айткан жок, берген жок, кетип калдым. Эми ошол кийин институт бүтүп, мен уже жакшы доктур болуп, доцент болуп калдым эле. Барсам, бир карындаш, отпускка барсам, бир карындаштар өлүптүр. Ошо Бердибайдын бир тууган да, жанакы эженин эле, ошонун аялынын сиңдиси. Барсам, айылдагы баары коюп келип отурушуптур. Ошол жезде көзүмө көрүнө калды, мындай жүдөп карап калыптыр. Анан учураштым: «Кандай, жезде?» Бу аркаңыз ошондо 9, ровно 9 жыл отуруп, түрмөдөн чыгып келиптир. Аны уктум, угуп: «Ай, жезде, аркаңдын баары эле көз эмес беле?» — десем, ай, Мамбет, ошондо Шилиге момундай бир согуп кетсең эмне дейт. Анан мына ошол сөзүңдү эч качан унутпайм. Ошентип отуруп, көзүм кашайып, 9 жыл отуруп келбедимби дейт, ошону көрмөкчү дедим. Ошондо дедим: «Ай, жезде, жалдырап бардым, ошондо бир 10 сом берип койсоң, азыр мен сага башка мамиле кылат элем. Ошондо ушундай жаман көрүп калдым, ошол бойдон мен сизди жаман көрөм, тааныбайм», — деп койдум. Эми бабарек ушундай жаман турмуштар. Эми мен историямды айтып атса, түгөнгүчтү укмуш жакшы жер унутпайм, мен унутпайм. Анан эне атам байкуш, мен экөөнү эми баягы ачык сүйлөшүп, мен чоң ата, чоң ананын колунда жүрүп, бул экөөнү байке, жеңе дечү, мамакени тең түшсө эле сүйлөшө берчү. Баягы кыйналып, ачка кыйналып атканда айттым да: «Эй, ачка өлөбүз, эшикке чыгып бир ууру кылбайсыңбы? Андан көрө ошо иши шайтандын ишине жумшайт го, барбайм, барбайм», — деп эле эшикке чыга качат. Ошо мен айтканга ишенет байкуш. Ошо ошенткен менен ушундай честный киши эле, карышпасчы эмес. Карыш мен: «Эй, жоктон уур кылып, ачка өлөбүз», — деп мен кыйнай берчүмүн. Анан кийин. Бир жолу окуп жүрүп, апийим строгий, мен да корком. Энеме айтам: «Ач көрсөк те, тие көр, уурдаба», — деп. А мамаке ушундай строгий, алдырбайм, эч качан албайт. Мен да анан бир жолу кетейин деп атсам эле, жанагы иним мындай 6-7ге чыгып калган, будулдап басып, чуркап жүрөт. Кетейин деп атсам, эме, эчтеке жок. Энемен мамаке, ой, апийим эчтеке алдырбай койбодуңбу деди. Анан угуп отурган жанагы кичинекей иним мени колуман алып эле алар жок да, огородко картошканы жыгылып болуп барып эле, бир картошканын түбүн монтип эле чукуп ачты. Ачып, бир тряпканы көтөрүп чыкты. Атаңын алда, эмне кылып деп атсам, ичинде бир кокочо бар экен, калай толтура апийим экен. Баягы энем катып коюптур. Анан түн боюн эл жатканда Саркамыш шаарына, Кайрымар, 3 айыл средний школа барып келип тааныш, бир тааныш деген киши ушул апийим алат дегенди уккам. Төш менен жүрүп атып, караңгыда барып, үйүн таап, ойготуп айттым: «Аба, ушундай жок, мен коюп койдум эле, эми менден кетип аттым эле, менден жаман ойлобой эле коюңуз, ай, болуптур», — деп туруп, ошондо момундай салапат биринчи көрүп, кокочон көмкөрүп, анча мынча акча берди, мынча деп бергенин алдым, кайра чогойдум. Эми бул меникини айтып атса, төгүн күч. Мен башыма эмне кыйынчылык болобу, ар дайым энем баш, энем жанымда. Энемдин арбагы, мамакенин арбагы ушунга чейин колдоп жүрөт го деп ойлойм, колдоп жүрөт го. Башыма кичине кыйынчылык анан болсо, энем маңдайымда илинип турат кабинетте: «Арбагыңды колдой көр, эне», — деп энемди карап коем. Ушу байкуш, ушул.